Канча жерге барабыз, анан барганда ата энелердин балдарын тыйып атканын көрмөй депчи, жөн эле айтып коет да: «Балам, мен байкелер менен сүйлөшүп алайын», — десең, бала «А, макул» деп кетет да. Энеңден балаң: «Тур, жогол!» Энесин тартып калган болчу, эмне иштебейт. Бизде ушул сөз автоматически ооздон чыгат да. Мындай жөн эле мындай эме кылып коюшчу да. Биз мындай зээн курбайбыз да, биз талкуулайбыз да, бадаң бадаң сындырып сындырып баягы белин. Анан ошон үчүн биздин балдарыбыз 40ка чыкканча бир катын менен сүйлөшө албайт дейт. Чын сүйлөшө албайт, бойдок жүрөт, уялат, коркок. Карачы, кандай нерсе ушул да. Ошонун себебинен биз мындай: «Эй, бала деген бала баш, отур, эмнени билесиң сен, мени үйрөтпөй эле тур», — деп үйрөткөнбүз да. Эми ошону сындырыш керек да кайрачы ушул нерсе. Исламда, мисалы, орду бар баланынчы, баланын орду бар кадимкидей. Балага кандай сүйлөш керек, пайгамбар үйрөтүп койгон жечи, үйрөткөн баарын. Ошон үчүн мындай бизде мындай бала кык чыгарбай калса, мисалы, анда өлдү да. Сарайда кык чыкпай калса, өлдү, анын парзы. Бирок бала мечитке барбай калсачы, эч ким ойлонбойт. Чын, мисалы алса, бирөө мектепте окуп жүрсө, «Кандай окуп жүрөсүң?» деп сурабайт. Университетте окуп жүрсө, «Кандайсың?» деп сурабайт. «Эмне кылып, эмнени окуп атасың?» деп сурабайт. Бир жумушка кирсе, «Кандай иш экен?» деп сурабайт. Бирок качан сен мечитке барып баштагандачы, «Эмнеге барып атасың, эмне максатта барып атасың, террорист болуп кетпе, аяктан сени эмне үйрөтүп атат?» деп сурайт да. Таң кала берем да. Чын карасаң, главный жерде сурабайт. Ал мындай биз обязательно мечитке барып калсак элечи, балдар, болду, болду, мечитке барып калсак, обязательно бизге эмне кылат? «Эмнеге барып атасың, эмне максатта барып атасың, абайла, тиги террорист болуп кетпе». А тиякта университетте жүргөн бала, субхана, эч ким сурабайт да андачы, эмнеси окуп жүрөт. Сен барып эле «Аллаху акбар» деп намазга туруп калсаң эле, болду да, калдың, өлдүң, калдың. Ай, арман көп, арман көп, айтайынчы, арманым көп, чын чын. Кээ бирде отуруп мындай таң кала берем да. Биз ушунчалык мындай дүйнөдөн ушундай бир өсүптүрбүз, бирок динден ушунча караңгы болуп калыптырбыз да. Бизди мындай дүйнө ишинде биз алдыга жылыптырбыз чындачы. Кантип акча табыш керек, кандай кылыш керек, кантип окуш керек, университет диплом алыш керек, ушундай бизге ушул важно да. Бирок баланын, субханалла, ууру кылабы тигинде, биз дайым аягында оорутабыз да башыбыздычы, аягында оорутабыз башын. Качан ууру кылып калганда, ууру болуп калды. Кийин арак ичип калганда, арак ичип калды. Тиги ажырашып кеткен, ажырашып калды. Тетиги акчаны башында оңдош керек болчу да, туурабы? Башында эч ким ойлобойт ал жөнүндөчү, ойлобойт, ойлогусу да келбейт, субханалла. Ушундай пайгамбарыбыздын дикра баадал мугибатин ахбари наби саллаллаху алейхи вассалам биха захара баада фатихи салаватуллаху вассалам алейхи. Демек, пайгамбар саллаллаху алейхи вассаламдын дейт, дүйнөдөн кайткандан кийин ачыкка чыга турган пайгамбарыбыздын келечек жөнүндө айтып койгон сөздөрү жөнүндө сөз кылабыз азыр. Келечек пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассалам өткөндөн кийин сахабалары «Пайгамбар ушинтип айтты эле» деп, келечекте боло турган нерсени. Эми мен ушуну ушул мезгилде бар деп айтпай эле отурайын, бул келечектеги деп айтайын, бирок ушу бар чын. قال النبي صلى الله عليه وسلم: يكون في آخر الزمان دجالون كذابون. Демек, субхана, акыр заман алдында дейт да, ушундай бир көптөгөн жалганчылар чыгат экен, калпычы, анан жалганчылар, каззабун, ушундай көптөгөн жалганчылар чыгат дептир. Каззабун дегенде алар бүт нерсени кооздоп, ушундай бүт нерсени мындай айтканда чындай кылып көрсөтөт экен да. Негизи жалганчы деген мындай калпычы, калбачы, жалганчы. Бул дайыма туура эмес нерсени туура көрсөтөт, өтпөй турганды өткөзөт да. Эмне менен десе, кооздоп атып. Ошон үчүн шайтан айткан да: «Эй, Алла, мен буларды ушундай алдайм», — дейт да, «буларга жалганды чын көрсөтөм, чындыкты жалган көрсөтөм» деген да. Эми акыр заман алдын, акыры заманда ушундан кийин пайгамбар айтып аткан заманда дажжалуна каззабун, жөн эле дажжалун эмес экен да, ушундай калпычынын калпычылары ушундай бир чыгат экен да. Эми андан кийин айтып аткен, алар дейт, силер дагы аталарыңарды укпаган сөздөрдү айтышат деген экен. Силерди уккан эмессиңер дейт, атаңарды уккан эмес дейт экен да. Мисалы алса, сөздү эле башка жагы буруп коет да, мындай баягы эле жалган, бирок англисче айтып коет да. Биз азыр бир жана менеджмент, менеджер деген, бул аларды айткан жокмун мен депчи. Просто ошол окшош сөздөрдүчү окшоштуруп туруп элечи, биз ошого алдана берет экенбиз. Алар мындай бир башкача көрсөтөт экен. Мисалы алса, мисалы, голубой деп атпайбы, туурабы? Лесбиянка деп атат, туурабы? Карасаң, анан бул сөздөр мындай, ушундай. Бирок ал чынында келгендечи, аны деген, эй, бул деген кызтеке, кыргызча ушундай, туурабы? Бирок мындай айтып атат экен да. Эмне десе, нетрадиционал сөз бөлөк да, бирок эмеси тиягы болсо былкып былкып турган нерсе да. Ушундай нерседи айтат экен: өзүңдү уккан эмесиң дейт, ата энеңди уккан эмес дейт. Анан пайгамбар айтат экен: ошондуктан дейт, эми ошондуктан дейт, алардан сак болгула. Силерди адаштырып, алар азгырып коюшпасын деп айткан экен. Демек, бул ушундай болот экен да. Бирок ушул мезгилде дагы ушул нерсени көргөндө, кээ бир убактарда ойлоп кетесиң да, канча адамдар күйүп атат да, туура? Канча адамдар күйүп атат азырчы. Мисалы, кечээ күнү эмеде, бир эмеде турсак, бир байкелер айтып атат: «Молдоке, бир сабак өтүп коюңузчу ушул жөнүндө», — деди да. Анткени себеп, азыр алдангандар көбөйүп кетти дейт да. Ушунча, мисалы, сен 5000 сом бере турган болсоң, мен сени 10 000 сом кылып берем, баланча миң сом салып койсоң эле, квартира алып каласың, баланча бере койсоң эле, машина алып каласың, момунча эле кылып койсоң деп туруп, анан кийин бирөө 6 миллион долларга алдап кетиптир. Бир 20 күндүн ичинде 6 миллион доллар салып ийишиптир элдер ошогочу. Мындай, ушундай. Анан айтам: кантип ол салды, кандай? Ушундай нерсени айтканда дейт да, баягычы да, момундай бир эмени түзүп туруп, могу жерге келгенде сен пиковый бриллиант болосуң дегендечи, баягы элдин баары эле көздөрү мындай тумандап эле дейт да, ошо бриллиант болом деп эле үйүн сатып, машинесин сатып, бүт нерсесин берип алданып атат дейт. Негизи бул арам да шариятта, бирөөнү алдап отурабы? Эй, жада калса кара, биздин ата бабалар ислам дининдеги чоң чоң аалымдар кандай болгон десе, айтып атат экен да. Хадис чогултуп аткандар, кээ бир хадисчилер кеп жалгандан бир хадис чогултуп айтканда, аларды айтышат экен да: момундан абайлагыла, бул кээ бирде алдап коет. Анан кандай кишилерди алдай берсе, жок, бул кээ бирде атын же төбөсүн алдап коет деп айткан экен да. Анан сурайт: кантип атынан, төбөсүн алдашы мүмкүн десе, алар дейт, дагарага, баягы илегенге, таштеке, баягы дагы эмнеси бар, ошого окшогон мындай идишине дейт да, жем салбай эле дейт, баягыны алдап төбөнү чакырып алат дейт. Эми дейт, айбанды акылы жок да алдап аткан дейт да, акылы барды оңой эле алдап коет дейт да. Ошол себебинен эмне экен, биз менен сиз, субханалла, ушундай бир шугулданып, калпычылыктан, ушундай бир, субхана, бирөөнү алдоодон, бирөөнү аферисттик кылдан, бирөөнү алдагандан коркушубуз керек. Эмне үчүн десе, бул туура эмес жана эң Алланын алдында азаптуу болгон жолдордун бири. Бул адамдар азыр ошол акчаны табат, ошентип алдап алат, бирок алар сөзсүз алданат. Анткени Алла айтып атат го: алар бизди алдадык деп ойлошот дейт, жок, алар өзүлөрү алданды дейт. Иншалла, аракет кылабызбы алдабаганга? Этият боло. Арабызда бар болсо, ошондой бирөөнү кез кезде алдап коюп аткан болсо, эми алдаса, төрт нерсени алдаса болот экен, үч нерсе беле, унутуп калбасам. Эми алдаганда да ал эмес экен, анын акыйкаты бар экен. Биринчи, душманга түшүп калсаң, ошону алдап кутулуп кетиши мүмкүн экен да. Экинчиси, субханалла, эгерде экөө бир урушуп аткан болсо, экөөнү мындай жараштырыш үчүн жалгандан бир нерсени токуп: мен көргөм, ошол жерде мен бар болчумун, мен баягы уй десең, экөө жарашып кетсе, мощный болот экен да. Эми үчүнчүсү болсо, качан эрди аял урушуп аткан болсо, алтыным, жаным, сенден коло сени сүйөм деп коюш керек экен да, болду. Анткени анда дагы бир тыянак бар экен. Эмне десе, ошол бири бирине мухаббаттын кетип калбашы үчүн, семья бузулуп кетпеш үчүн экен да. Башка жолдо жок экен алдоо. Өлүп баратсаң дагы, мууздап атса дагы, мынакей, ошол чындык болгон болсо, какшарып туруп ошо чындыкты айтып, эмне кылыш керек экен? Алла Тааланын алдында чыныгы так өтүп кетиш керек экен. Жалганчы жалган айта берет экен, пешенесине каззаб, калпычы деп жазылганга чейин дейт. А чынчылдыкты сүйгөн адам дейт, чындыкты айта берет экен, ошо пешенесине чынчыл деп жазылып, бейишке кирмейин экен, иншалла. Амин. Субханaka хамдик ашхаду анта астагфирука ва атубу илейк.